Калдың. Сен кимге керегиң бар? Банкрот болуп калдың. Эми сен кимге керегиң бар? Ладно, ата энеңе сен дайыма керексиң. Бирок ойлонсоңор, субханалла, сен өзүң керексиң дей. Ошон үчүн эмне экен, ошол себебинен мындай өлүмдөн башкасынын баары эрте болсун деген ушул сөз. Өлүмдөн башканын эрте болгону жакшы деген ушул сөз. Ошол ооруганга чейин, субханалла, оорубаганга аракетиң кыл. Банкрот болуп каламбы дебестен, ошо банкрот болбогонго аракет кыл. Карасаң, үй катыным кетип калабы дегенден мурда, күйөөм кетип калабы дегенден мурда, аны кетирбегенге, тигини, субханалла, башка катын албаганга аракет кыл, алдырбаганга аракет кыл. Анткени сен бул дүйнө өзү аракет, күрөш дүйнөсү да, туурабы? Сен азыр аракет кылбасаң, эртең мындай бүгүн деп көңүл бурбай койдуң, сен кимге керексиң анан кийин? Анан ыр чыгарып коюптур баягы. Угуп келатсам, субханалла, эркекти дейт, аял ооруганда билесиң дейт. Аялды болсо күйөөсү колунда жок итке мингенде көрөсүң дейт. Туугандарды мурас бөлүшкөндө көрөсүң дейт.